Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы Эл кабар каналынын көрүүчүлөрү, мекендештер, замандаштар, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар, амансыздарбы? Бүгүн Ошто мына ушундай чайыттай күн ачык. Бүгүн 28 март 2022 жыл, күнгө карай дүйшөмбү, понедельник. Сиздер бул күнгө эртең мененки саат 10го карата курстарды, валюталарды билип алыңыздар. Азыр бир канча банктарды сиздер менен чогуу өтөбүз, карап, байкап дегендей. Бүгүн 28 мартка карата доллар сатып алуу 89, евро 98, рубль 0,88, казак теңгеси болсо 0,100. Бул банк Компанион банкындагы валюта курстар. Сатуу болсо доллар 91, евро 100, рубль болсо 1,030 экен, казак теңгеси 0,200 экен. Бул Компанион банкты көрдүңүздөр. Азыр жүрүңүздөр, негизги банктар мына тарапта жайгашкан, сиздер көрүп турганчы. Бул Капар Айтиев, Курманжан Датка кесилиши. Бул жакта бир канча негизги чоң банктардын кеңселери бар. Азыр өтүп, ал жактан сиздерге көрсөтөбүз. Ошто көк чыгып, кызыл ашка жеткенде жетип калды уже. Малдар кадимкидей жайытта, койлор жайытта. Буюрса, орозого дагы саналуу гана күндөр калыптыр. Баарыбызга Кудайым насип кылсын, жеңил кылсын. Так, Оптима банктын негизги кеңсеси, туугандар. Сиздер көрүп турган. Жок. Оптима банк сиздер билген Капар Айтиев көчөсүндө жайгашкан. Курс валюталар. Көрүп атасыздар, доллар сатып алуу 89,50 бул жерде, евро 99, рубль болсо 0,88 экен, казак теңгеси 0,130 экен. Сатуу болсо доллар 91,50, евро болсо 101, рубль болсо 1, казак теңгеси 0,200 экен. Оптима банк, жүрүңүздөр. Бул жактан бир канча банктар жайгашкан. Тетиги сиздер көрүп турган тарапта. Аны дагы ушул тараптан азыр акырын айтабыз, нетебиз. Так. Бакай банкта доллар сатып алуу 89,50 экен. Рубль болсо ошондой эле 0,88 ал тарапта дагычы. Банк Азияга өтөбүз. Аркы бетте дагы золотой корона бар экен, тетиги тарапта. Аксасы 5 банкты көрүп атасыздар. Рубль ал жакта дагы 0,88 экен, доллар 89,50 сатып алуу. Түшүп атат, түшүп атат. Акырын акырын иншалла. Мына сиздер көрүп турган көчө Ленин көчөсү. Капар Айтиев, Ленин кесилиши. Күнгө чагылышып бир аз жакшы көрүнбөй калса, кечирим сурайм жалпыңыздардан. Так. Банк Азия банкы Оштогу негизги бир чоң банктардан десек болот. Сиздер көрүп турган. Так. Ушул жактан көрсөтөйүн сиздерге. Көрүнүп атабы, туугандар? Я. Көрүп атасыздар. Доллар сатып алуу 89,50, евро 99, рубль 0,88, казак теңгеси 0,127. Бул сатып алуулар, сатуу болсо доллар 91,50, евро 101, рубль болсо 0,990 экен бул жерде. Казак теңгеси болсо 0,201 экен. Мына ушундай. Аркы тарапта Финка кредит банк жайгашкан. Ал жерде дагы курстар, валюталар ушундай экен. Рубль 88, 89 ал жерде дагы. Бүгүнкү күнгө саатка карата ушундай курс. Бул ойноп атат. Обедке чейин башка курс, обедтен кийин башка курс болуп, акыркы кырдаалдарга байланыштуу. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эми колдон келишинче айтабыз, нетебиз, көрсөтөбүз. Бул дагы болсо аз да болсо маалымат. Эми жүрүңүздөр, ишти кылалы.